Саламатсыздарбы, балдар! Мен сиздер менен саламдашып турганыма абдан кубанычтамын. Бүгүнкү сиздер менен өтүүчү көнүгүүбүз — «Өзүңдү таанып бил». Ал үчүн сиздерге А4 форматындагы кагаздар же болбосо дептердин кош барагы, түстүү калем саптар, ручка керек болот. Биз көнүгүүбүздү аткаруу үчүн адам сөлөкөтүн жасашыбыз керек. Сиздер дагы мен менен биргеликте жасаганга аракет кылыңыз. Башын жасайбыз. Баш бөлүгүдөн кийин, албетте, моюн бөлүгүн жасаганга аракет кылайлы. Ал эми колубузду жасайлы. Колдорубуз дагы даяр болду. Албетте, бут бөлүгүбүз. Кааласаңыздар бала, кааласаңыздар кыз сөлөкөтүнү жасашыңыздар мүмкүн. Бизде болсо баланын сөлөкөтү пайда болот. Мында сиздер менен биз баланын сөлөкөтүн даярдадык. Даяр болгон сөлөкөткө баш бөлүгүнө алдыңызга койгон келечектеги максаттарды жазыңыз. Бет бөлүгүнө өзүңүздүн маанайыңыздын сүрөтүн тартыңыз. Ал эми көкүрөк тушка жашооңуздагы урааныңызды жазыңыз. Курсак бөлүгүнө, албетте, өзүңүз жакшы көргөн даамдуу тамактын сүрөтүн тартыңыз же болбосо мөмө жемиштер, каалагандай сүрөт тартууңуз мүмкүн. Ал эми сол колуңузга сиз жетишкен ийгиликтерди жазып чыгыңыз. Оң колуңузга ийгиликтерде жетүүңүздө сизге колдоо көрсөткөн адамдарды атап жазып чыгыңыз. Сол бутка сиз максаттарга жетүү үчүн кандай иш аракеттерди пландап жатасыз? Ал эми оң бутуңузга сиз кайсы мамлекеттерде болууну каалайсыз же кайсы өлкөлөргө барып келүүнү каалайсыз, ошолорду жазып.